кызыксызбы? Менин да күйөөм ар дайым апасынын жанында болуп, ал айткандарды аткарат. Кайненем күйөөмдү карыш жылдырбай, бардыгын көзөмөлдөйт. Менин суроом, ал өмүр бою ошол ойдон калабы же кандайдыр бир жолдор менен таасир этсем болобу? Асель Байымбетова, психолог. Тилекке каршы эч кандай таасир тийгизе албайсыз. Себеби кайнененин да күйөөңүздүн да мүнөздөрү калыптанып калган. Психологияда күйөөлөр 3 типке бөлүнөт: күйөө мырза, күйөө ата, күйөө уул. Жогорку категориядагы мырзалар күйөө уул энесинин көзү өтүп кеткенден кийин так ошондой мамилени сизге кыла баштайт. Башкача айтканда, аялынын сөзүнөн чыкпай, анын айткандарын аткарат. Энесинин ордун сиз басасыз. Негизи кыздарга бере турган кеңешим: турмушка чыгаарда болочок күйөөсүнүн энеси менен мамилеси кандай экенин жакшы түшүнүп алыңыз. Эгер бийлик энесинин колунда болсо, анда сиз өмүр бою ага баш ийип, ийкемдүү болуп жашашыңар керек. Же болбосо өмүр бою энесине атаандаш болуп өтөсүз. Мындай энелер бир дагы аял анын уулуна татыктуу жар боло албайт деген ойдо болушат.